Урматтуу курултайдын делегаттары, адаттагыдай эле мен сиздердин ар бириңиздерди, 150 кишинин эмне деп сүйлөгөндөрүнүн баарын жазып алдым. Албетте, сөзмө сөз үтүр точкасына чейин эмес, ток этер жерин жаздым. Мындан сырткары стенограмма иштеп турду. Алар үтүр точкасына чейин ар бириңиздердин сөзүңүздөрдү жазып, анан электрондук вариантын мага берет. Мен экөөнү тең кошуп туруп, өзүм жазганды кошуп, анан кийин беркил ар бир үтүр точкасына чейин жазылган стенограмманы аламын дагы, биздин өзүбүздүн өкмөттүн мүчөлөрүнө, губернаторлорго, акимдерге, айыл өкмөттөргө чейин электрондук почта аркылуу мен бүгүн кечинде жөнөтүп коемун. Анан ар бири өзүнө тиешелүү маселелерди эртеңден баштап иштеп башташат. Кийинки курултай келген кезге чейин ошол иштерди аткарганга аракет кылабыз. Албетте, 100% аткарып ийебиз деп айта албайбыз, бир 70-80 пайызын аткарабыз. Аткарылбачулар да болот, то есть келерки жыл эмес, аркы жылы аткаруучулар болот, 28-жылы аткаруучулар болот дегендей. Андай мага туура түшүнөсүздөр. Анан эми азыр орчундуу бир эми көпчүлүгүнүкү баягы окшош болду: мектеп, суу, анан кийин спорт комплекс, бала бакча деген сыяктуулар эле. Аларды эми жалпылап айталы, анын баары салынып келатат, алардын баары болот. Анан эми орчундуу делгендерин өзүнчө жазып койдум. Эми четинен кыскача бир жарым сааттын ичинде жооп берип коеюн. Усупов Кажыбек: мигранттар квотасы Россиядан келген экен, чет жерде жүргөндөр депутат боло албайт деген мыйзамды жокко чыгарып бергиле деп атат. Муну эми депутаттарга тапшырма берели, сураналы да. Эми тапшырма бере албайбыз го, бирок сураналы. Туура көрөбүз, мен деле туура көрөм. Баягы муну мыйзамдарды оңдош керек, мыйзамдарды жазып, анан чет жерде жүргөндөргө балким квота берип, бирден экиден депутат келсе болот дегендей кылабызбы, балким аны көрүшүбүз керек. Турдиева Бакыткан Жанышевна, Базар Коргон району дейт. 2022-жылы жер мунапысы менен салынган үйлөр бузулуп жатат деп атасыңар. Мен бийликке келгенде дароо эле баарын ревизия кылып чыгып, тапшырма берип, анан баягы эсиңиздерде болсо, 2005-жылы революция болгондон кийин баары жер басып албады беле келип. Ушу Чүйдөн, Оштун тегереги, эң негизгиси ушу Чүй менен Ошто проблема, Бишкектин тегереги менен ошо Ошто болчу. Анан ошол 2005-жылы жер басып алып салып алган үйлөрдү, салып алган үйлөргө биз мунапыс кылып бергенбиз, бирок бош жаткан жерлерге салбагыла, тийбегиле дегенбиз. Тилекке каршы, биздин өзүбүздүн бийликтегилер да аралашып, баягы гектарщик деп коет экен, 50 гектар, 100 гектар жерлерди ушундай мафия кылып туруп, мына кечээ күнү Чүйдүн зам губернатору камалды, билесиңер, кабарыңар бар болсо керек. Андан берки акимдер, зам акимдер, ошо жер менен аралашкандардын баардыгы камакта азыр. Алар ошол бош жаткан жерлерди да ошол шылтоо менен 2005-жылы эле салып алгам деп айтасың деп, фундамент куйдуруп, стенасын, үйүн төбөсүн жаап ийгендер бар да. Мына акча алган да, акча алып туруп, ошо тиги алдаган, мындайча айтканда алдамчылык кылышкан. Алардын баары камакта, азыр тергөө иштери жүрүп жатат. Бул боюнча комиссия түзүлгөн. Баш прокурордун замы, тиги орун басары, башчысы, администрациядан, акимчиликтерден, облустардан турган комиссиялар түзүлүп, азыр иш алып барып атат. Бүтүп алып келет, анан жыйынтык чыгарабыз. Бош жаткан жерлерди антип тиги мурда эле салып алгам деп фундамент куя коюп, стена кыла коюп, крышасын жаба койгонду токтотуңуздар. Жүздөгөн, 50 гектар, жүздөгөн, 200дөгөн гектар жерлерди, айдоо жерлерди ошентип үй салып ала коебуз деп атат да. Мен дайыма айтып жүрөм, азыр мындай капталга эмес, бийиктикке кетели деп. Элибиз өсүп баратат жыл сайын, жерибиз тарып баратат. Анан тамак аш деген керек да баарыбызга. Мисалы, өзүбүздү өзүбүз камсыз кыла албайбыз буудай менен. Мисалы, биз тогуз тамактын түрү болсо тамак аштын, азыр алтоо менен өзүбүздү өзүбүз камсыздап калдык. Тогузоону тең өзүбүз камсыздасак гана эле, бирок ошого жете албайбыз да. Жер барган сайын, эми жер кеңейбейт да, жер наоборот тарыйт эл өскөн сайын. Мына кошуна Өзбекстанды эле алалы, жылына 1 миллион бала төрөлөт аларда. Бизде бир 150нүн тегереги болсо, аларда 1 миллион төрөлүп атат мынакей. Ошон үчүн жерди сактайлы. Наоборот, элдер, өзүңөр ошол жер басып алып салып аткандарды токтоткула, ай, токтот эми деп. Анан түшүнөм, мен туура эле түшүнүп атам, анткени илгертен бери ошол жер бөлүп берген эмес, үй салганга бала чака өсүп атат дегендей. Эми чыдап турсаңыздар, мына ГИК аркылуу баардыгын салып атпайбызбы. Жетебиз, айылдарга чейин жетебиз. Азыр дагы сөзүмдү айтам ылдый жакта, ошо ГИКтин маселесине келгенде. Так, Турдалиев Анарбек Апышевич, Ак Тала району дейт. Нарын Баетов жолун көзөмөлгө алып берсеңиз дейт. Салынып атат, бүтөт ал. Баетов Коштобо жолу бузулуп кетти дейт, темир жол курулуп жатат, жолубуздун баарын талкалап атат дейт тиги машиналар деп. Эми чыдап койгула, көп болсо бир 4 жыл, 5 жыл чыдасаңар. Эмне, ал жүк ташыган машинелердин асман менен жүрүш керекпи? Ал талкаланган жолдун баарын кайра асфальттап коебуз. Зато бул темир жол түбөлүккө Кыргызстанга керек. Ай, түбөлүк биз ушу транзиттик өлкөгө айланып, ал жерден кумтөрдөй эле пайда берет. Бир 500 миллион тегерегинде таза киреше ары бери өткөн поезддардан, жүктөн эле алсак болот. Андан башка ошол жолдун жээгинде жашаган айылдар, райондор өнүгөт. Эми ошол бир айылдын жолу бузулуп атат, чаңдап атабыз, анан минтип атабыз дебей, эми кичине чыдап тургула да. Бул түбөлүктүк иш да, бул түбөлүктүк иш бир. Ошон үчүн чыдап койгула кичине. Таалайбек уулу Айбек, Ош шаары. Этникалык 1,5 миллион кыргыздарды тентитип жибердик дейт, неме кылып? Бул боюнча тентитип жиберген жокпуз. Эми илгертен бери эле, мурда, баягы илгеркиден бери жашап аткандар бар. Кытайда 200 000 кыргызыбыз бар, Өзбекстанда, Тажикстанда, Афганистанда дегендей, Түркияда дегендей. Бул боюнча бизде кайрылман деген мыйзам бар, 2007-жылдан бери иштеп келатат, 2008-жылдан бери. Ал мыйзамды ошо 2007-жылы октябрь айларында мен жазып өткөрдүм эле. Өткөрүп коюп, анан бизди таратып ийген, биз кеткенбиз. Ал 2008дин башынан баштап иштеп келатат. Ошол мыйзам менен жүздөгөн, жүз миңдеген кыргыздар келип атат. Мына, ал мыйзам менен жол ачык. Кайсы өлкөдөн болбосо келсе, бүгүн биз кабыл алганга милдеттүүбүз, мыйзам жол берет ага. Бир жыл кайрылман паспортун беребиз, бир жылдан кийин биздин граждандык паспортту алып эле жашап аткандар бар бул жерде. Келе берсин, пожалуйста, келе берсин. Сүйүнбаев Мариф, Араван району, Мариф. Так, суу сактагыч салып берсеңиздер, БСИР, БДИрлар дейт. Бул жерде мынакей Бакыт Эргешевич отурат, вице премьер министр. 2 жыл, 3 жылдан бери берилген тапшырма бар. Азыр республика боюнча 106, 106бы, 106 БСР, БДРлар курулуп атат. Биз баардык мындай географиялык эмесин, картаны алып туруп, кайсыл жерге керек, кайсыл жерге салсак болот, ошонун баардыгын пландаганбыз. Азыр канча бүтүп калды болжол менен? Я 15, э? А, 11, 11и бүттү. 11ин бүтүрдүк, 10ун жасап атабыз. Калганынын баардыгын эми мунун баарын бир жылда бүтүрүп ала албайт экенбиз, бир 4-5 жылда бүтүрүп, суу проблемасы деген болбойт, суга суу проблемасы. 106 БСР, БДРларды куруп атабыз. Мына, мурда бир да БСР, БДР курулган эмес, илгерки союздуку менен эле келатканбыз. Мына, азыр 11и бүттү, дагы 10у кетип атат курулуштары. Калганын да куруп бүтөбүз, буга дагы убакыт керек. Так, Рахманбердиев Байыш Абдилатипович, Лейлек району. Спорт арена салып берсеңиз, шаарларга миллиарддарды бөлдүңүз, Лейлекке 2 миллиард бериңизчи дейт. Эми биз областтардын борборлоруна, чоң шаарлардан баштадык да эми. Анан эми кичинекей шаарларга да жетебиз, ага да убакыт келет, керек, бир аз убакыт керек ага дагы. Бирок беребиз, балким, быйыл беребиз жылдын аягына чейин, балким, эмдиги жылга чейин. Эми биздин чама чаркыбызды өкмөттүн карайлы, ошого жараша. Ошондой майда шаарлар көп да, бизде 35 шаар бар, 33 шаар, анан эки чоң шаар, Бишкек. Беребиз, аларга да жетебиз, райондун борборлоруна чейин жетебиз. Асфальттайбыз, чырактарын коебуз, тротуарларын жасайбыз, алардын баарына жетебиз. Так, Осокеева Аида Сайырбековна, Бишкек шаары, канализация проблема дейт. Канализация боюнча проблема те илгертен бери келген, баягы союз мезгилинен берки канализация. Анан кийин очистной сооружение деп коебуз го, суу, саркынды сууларды тазалаган Бишкектин ылдый жагында вообще тазалабай калган. Жанынан аэропортко ары бери өткөндө машиненин терезесинен ичинен тиги жыт берип туруп калган. 56 миллион долларга биз аны азыр жаңылап атабыз. Мэр, качан бүтүп калабыз, качан ишке беребиз? Декабрь. Мына, кийинки жылдын аягына чейин бүтөбүз и ал жак жыт чыкпай калат. Канализациялардын баарын, дагы кошумча канализациялар кирет, кошулат ага дагы. Бул боюнча дагы 2 жылдан бери иш жүрүп атат. Осмонбеков Кубанычбек, мигранттар квотасы менен Россия Федерациясы. Мигранттар мекенине келейин десе, шарттар жок дейт. Шарттар эми баягы үй шарты эле бар болчу, а так жумуш шарты бизде толтура. Жумушчу күчү жетишпей атат. Жумушсуз, ушу күчү жетишпегендиктен Индия, Пакистан, Кытай, Өзбекстан, Тажикстандан келип иштеп аткандар бар. Мына азыр ошондо дагы жетишпейт да, жетишпей турат. Болгону эле силерде неме проблема бар болчу? Үй проблемасын биз мамлекеттик ипотекалык компанияга тапшырма бергенмин, иш башкармалыкка. Мыйзам киргизип атат Жогорку Кеңешке, мигранттарга өзүнчө кезек менен деп, баягы тезирээк, баягы жалпы кезек эмес, тезирээк алыш үчүн. Анан кийин ошо мигранттарга, анан мүмкүнчүлүгү чектелгендерге ошондой өзүнчө кылып беребиз. Азыр мына 70 миңден ашык үйлөр салынып атат жалпы республика боюнча. Ошон үчүн азыртадан эле кезекке тура берсеңер деле болот, бирок баары эле Бишкек, Ош, Жалал Абадка туруп албагыла да. Ар ким мындай кичи шаарларда да салынып атат, башка борборлордо дагы, областтардын центрларында салынып атат. Ошол жерлерге очередке тура берсе боло берет, анткени бүтөт. Жарым жылда бүтчүсү бар, бир жылда, 2 жылда бүтчүсү бар. Ошол жерлерге кезекке турсаңыздар болот, областтардын борборлоруна. Так, Кусегенов Саадатбек Түлкиевич, Бишкек шаары. МИКтин үйлөрү мамлекеттик эмнеге кымбат берилип жатат дейт, жерлер бекер алынып атат, кагаздары жасалып и так далее дейт. Кымбат эмес. Биз мамлекеттик ипотекалык компаниянын үйлөрүн жеке менчик компанияларга эң башында мен 21-жылы, 22-жылдары мен чакырганмын баарын. Жеке менчик компанияларды жана курулуш компанияларын чогултуп туруп, келгиле, салып бергиле, 600 доллардан 700гө чейин көтөрүп берейин, салып бергиле дегенде, баардыгы мындай күлүп, шылдыңдагансып кеткен, салбай койгон. Жок, биз бул суммага сала албайбыз, 1000ге чейин салабыз деп, квадрат метрин под ключ деп коет. Анан айлабыз кеткенде, анан биз мамлекеттик компания «Кыргыз Строй Сервис» деп ачып, анан кийин дагы бир эки фирма салып беребиз деп, ошолорго квадрат метрин бүгүнкү күндө Кара Балтадан биягы Кеминге чейин, Чүй долина менен Бишкекти 700 доллардан квадрат метрин под ключ салып туруп, мамлекеттик ипотекалык компанияга берет. А региондор болсо, бул Бишкектен арматура ташып барат экен, цемент ташып барат экен, 750дөн деп бергенбиз. Мисалы, Ош, Баткен, Жалал Абад, Талас, Нарын, Ысык Көл, алар 750дөн квадрат метрин, бирок под ключ кылып берет. А мамлекеттик ипотекалык компания, мисалы, мынакей могу жерде Мурас конушун бүтөбүз эмди, ушу келе жаткан жылы, кудай буюрса, бүтүп, жалпысынан тапшырабыз. 8 гектар жерге почти 5,5 миң квартира батырып салганбыз. Ал ошо 700дөн бүтүрүп, мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүп берип атат. А мамлекеттик ипотекалык компания 950дөн, квадрат метрин 950дөн берип атабы? 950 ал жер. 950дөн 25 жылга берип атабыз, алдын ала төлөмү жок. Мурункудай 30%ын алдын ала төлө, анан калганын 10 жыл деген жок. 25 жылга киресиң, киргенден баштап төлөп баштайсың. Эмне үчүн 250 долларды үстүнө кошуп атат ГИК? Бул бирөөнүн чөнтөгүнө түшүп аткан жок, мамлекеттик компаниянын чөнтөгүнө түшүп атат. Анткени 25 жылда инфляция деген болот да, жейт да. Ошон үчүн ошол 250 доллар азыр кошулган акча ошол инфляцияны хотя бы жапсын деген сөз. Бул эми мамлекеттик программа, элге жасалган программа да. Анан анча мынча мамлекеттик компания кошсо, кошуш керек да, эми кошуш керек. Ошон үчүн мамлекеттик компания бүгүнкү күндөгү уставной капиталын эле биз 1 миллиард долларга чыгардык, мына 87 миллиард сомго. Мурда 10 миллион сом болчу, 100 миң доллар беле, 10 миллион сом болчу 20-жылы, 21-жылы. Анан азыр мына 1 миллиард долларга чыкты уставной капиталы. Эми келаткан жылы дагы мамлекеттен жардам беребиз, дагы бир 1 миллиарддын тегерегинде уставной капитал болот. Ошондо 2 миллиардка жетет булардын уставной капиталы барып барып бир аз убакыттан кийин. Ошондон кийин биз мамлекеттик ипотекалык компанияга акча бербейбиз, булар ошол 2 миллиард менен эле элди үй менен камсыз кыла баштайт. Азыр областтардын центрларынан, Бишкек, Оштон чыга албай атпайбызбы? Бүтөбүз, жакында бүтүп, аяктан чыккандан кийин кичи шаарларга өтөбүз, 32, 33 шаарга чейин жана кичи шаарларга, анан 44 райондун борборлоруна чейин түшөбүз. Андан жүрүп отуруп, анан кийин айылдарга чейин барабыз. Жана айылда дагы кеп кылды, ипотекалык үйлөрдү салып бергиле деп. Колдон келсе, айылдарга дагы үч этажбы, беш этажбы, баягы сейсмикалык немесине жараша салабыз. Ага бир 30-жылдары жетип калабыз го деп ойлоп, болжолдоп турам да. Ошон үчүн жанакы чыдап, кичине күтүп туруш керек. Мисалы, жогору жакта салынып аткан үйлөр бар, элитный үй деп салып атабыз. Жана магистралдан жогору. Ал жерде ошол баягы менчиктеп алган жерлер болгон, 50 гектар, 100 гектардап бир киши ээлеп алган жердин баарын кайтарганбыз дагы, ипотекага үй салып берип атабыз. Бир квадрат метрин 1400дөн ал жерден алат. Эми күчү жеткендер алат, мамлекеттик кызматта иштегендерби, мигранттарбы же башкаларбы, 1400дөн алат. Ал жер эми престижный район деп айтылат. Анан элитный үй деп баягы биз эми немесин, материалдарын жакшы кылып салып атабыз. Анткени ал жердики дагы ошо мамлекеттик компанияга түшөт, үстүнө кошуп атабыз. Албетте, баягы 700дөн өйдөрөөк салынып атат болуш керек ал жердики, баягы неме болгон үчүн. Анан бирок калган ортодогусу мамлекеттик компанияга түшөт. Ошол эле жерде жеке менчиктер салып атат. Мисалы, жеке менчиктер 2000 доллардан берип атат. И то ал деген жана ПСО деп коет го, под ПСО деп, тиги өзүң тиги ичин жасалгалап аласың 2000 доллардан. А биз жасалгасы менен даяр кирип эле жашаганга 1400. Бул эми мамлекеттик программа болгондон кийин деп жана айтып атпайбы, жер бекер берилип атат го депчи. Туура, ошон үчүн биз арзан берип атабыз. Болбосо анда биз деле 2000ден беришибиз керек эле, эгерде жер сатып алып, анан салып аткан болсо. Жер мамлекеттики, ошон үчүн элге кичине арзан болсун деп атабыз. Эми силерге мен толук информация, маалыматыңар болсун деп айтып атам да муну. Так, Араван району, Токтосунов Топчубек дейт. Бир короодо үчтөн, төрттөн үй бүлөлөр жашашат дейт. Эми бул проблема илгертен бери келатат. Ошон үчүн мына дагы бир жолу кайталаймын, жетебиз аяка чейин. Ошол үчтөн, төрттөн жашап аткан үй бүлөлөр ошо Араванда, мисалы, Ошто салынып атат, берки Кара Сууда салынып атат, Өзгөндө салынып атат. Ошол жерлерге барып кезекке туруңуздар, алардын баарын ошо квартираларды беребиз. Так, мигранттар боюнча айттым. Мигранттар боюнча жанакы элдик банк иштеп атпайбы силер менен, билесиңер да, кабарыңар бар. Мен Москвага жибергенмин, анда Алмамбет Шыкмаматов жетектеп турду эле ГИКти. Банк экөөнү жиберип, Москвадан мигранттар менен жолугуп, анан азыр ушул мигранттар счет ачып алып, ошо банкта, банк менен иштеп атышат. Мисалы, өзүнүн акчасы жетпей калса, мисалы, жарымын төлөп алып атышат да. Алар жарымын төлөп алганга өзүнүн акчасы жетпесе, банк аган баягы без залога акча берет, залогу жок эле акча берет. Мынакей деп туруп, өзүндө бир 10 000 доллар болсо, дагы 10 000 долларды кошуп туруп берет да, ме, барып алдын ала төлөп, жарымын ал дейт. Ошол квартираны эле банкка залогко коюп коет. Мына ушундай жолдор бар да. Эми анын банк менен иштесеңер, мигранттар, ал банктар толугун айтып берет, мындай майда чүйдөсүнө чейин. Нуралиев Абдулбахап Токтоназарович, Майлуу Суу шаары, лампа заводу жакшы иштебей калды деп атат. Биз өткөндө бул боюнча жарым жыл мурун иштегенбиз. Өкмөт 1 миллиард сом бердик белек кредит, эсимде болсо керек. А Адилбек Алешевич, канча бердик эле? 1 миллиард сом бюджеттик кредит берилген, бирок мына жакында эле бир отурумду өткөрдүм, аны уставдык капиталга бермей болдук. А, то есть кайтарымы жок, уставной капитал деп. Мына 1 миллиард сом бердик жакында эле. Ага биз айттыганыбыз, өлтүрбөй, ушуну тирилтип, жандантып, өнүктүрүп кеткиле деп. Баягы мамлекеттик компаниялар өзү негизи жакшы иштечү эмес да буга чейин, банкрот кылып туруп, анан жеке менчикке сатылып кетчү баары тең. А биз азыр кайра, наоборот, жандандырып атабыз аны. Кудай буюрса, эми иштеп кетет го деп ойлойбуз. Эми 1 миллиард сом менен иштете албаса, анда ал өлүк адам да, өлүк жетекчи болот анда. Так, парламенттик шайлоодо бир талапкерге 1000 үгүтчү болбосун деген сөздү айтып атасыңар. Туура, бул мен деле туура деп ойлойм. Муну депутаттар жазган мыйзам болчу. Мурда 100 000 жанагындай залог төлөнчү эмес беле, коюлчу, аны 300гө көтөрүп коюшкан. Бул Акаевдин убагынан эле бери келатат 100 000. Азыр инфляция болду, 300гө көтөрөлү дегенде мен деле көп каршы чыккан эмесмин, мага келген мыйзамга кол койгонмун. Анан азыр округ чоңойду, 100дөн ашык айыл болуп кетти бир округда дегенинен, анан 1000ге көтөрөлү деп, 500, мурда 500 болчу, 1000ге көтөрүлө дегенден, ага деле мейли дегенбиз да. Эми бул жерде 1000ге эмес, 500гө эмес, даже 100гө түшүрүп койсоң деле, үгүтчүнү мындай келишим түзбөй деле мындай жалдап алып иштете берет любой эле. Аны эч ким кармап ала албайт. Ал айтпайт барып, мен үгүтчүгө алдым, мен буган үгүтчү болуп жөн эле иштеп атам деп койсо деле боло берет. Бирок депутаттардан сураналы, түшүрүш керек аны деле, бир 500гө түшүрүп койсун, 300гө түшүрүп койсунбу. Берки 300 000ди дагы аны көрсөк болот. Аны биз мурда кайтарып, эгер 5 пайыздан өтсөң, өтүп, баягы анан өтө албай калсаң депутаттыкка, 5 пайыздан кайтарылып берчү акча. А биз кийин депутаттар сунуш келтирди, муну кайтарылбай эле, андан көрө ошо шайлоого кеткен чыгымдарга анча мынча кошумча болбойбу деп. Мен деле туура көрдүм да, анда кайтарымы жок эле кылып коелу дегенбиз. Муну деле кайра 100гө түшүрүп койсок болот. Анткени эмне үчүн булар тетиги Акаевдин убагынан бери келатат 100 деп, мисалы, 100 эме койсун бияка деп. А эгерде бекер эле кое берсин деп койсо, анда билесиңер, кимдер гана койбойт анда, кимдер гана койбойт анда? 4,5 миллион шайлоочунун 1 миллиону коюп алат андачы. Өзүнүн атын тың жаза албагандардын баары коюп алат. Эми ошогон карап ушундай болгон, аны да туура түшүнүшүбүз керек да. Эми шайлоо болуп калганда, шайлоо боюнча дагы айта кетейин. Эми шайлоо мыйзамдарын биз оңдодук, шарттарды түзүп бердик, мурдакыдай административдик ресурстарды колдонуп турбадык. Мугалимдер, врачтар эч кимге чуркабады же чуркагандар барбы? Жок болду. Айыл өкмөттөр, акимдер, губернаторлор мурда «Могуну өткөр, муну жык» деп туруп, ачык чыгып алып, баардыгын чуркатып иштетчү эле да. Эми ал заман артта калды. Эми анан шайлоого катышуу проблемасы болуп атат, шайлоого катышуу проблемасы болуп атат бул. Азыр мен сиздерден бир нерсе сурайм. Бүт камера жазылып турат, камера жазып атат. Кол көтөрүүгө салам, алдабай кол көтөрүп бергиле, только алдабай. Биз карап алабыз, шайлоодон эле көрүп коебуз. Мына могу текшерчи, барды бекен же барган жок бекен деп туруп эле компьютерди ача койсок, чыга калат. Кимиңиздер ушул жерден шайлоого катыштыңыздар, кол көтөргүлөчү. Оми, бүт эле баары кол көтөргөн эле, кол көтөрбөгөн киши жок. Аппарат мына бирөө калбай кол көтөрдү. Ушул 700 кишиничи, 700 кишини мага чыгарып берчи, текшерип туруп, фамилия менен Центризбиркомдон ала койгун дагы, чыгарып бергин. Кимиси калп айтат экен, азыр эме кыла алам. Мына бирөө калбай кол көтөрдү, көрдүңөр, көрдүңөр. Эми ушулардын кимиси катышпаптыр, мага чыгарып бергиле да, чыгарып бергиле. Анан мен эми уят кылбайм, бирок кийинки курултайда мен атыңарды атап айтамын, мына могул баланча алдады деп. Эмне үчүн сурадым муну? Эмне үчүн сурадым? Эмне үчүн дегенде, биз аралыктан добуш берүүнү киргиздик. Мына техниканын заманы, азыр аралыктан добуш бер. Мисалы, Алайдагы киши Ошко базарга келдиңер дейли да, Ошто жүрөсүңөр, базарда жүрөсүңөр, базарга ачтырып койдук го, базарга, соода борборлорун ачтырып койдук. Кире калып туруп, 5 эле мүнөт убактыңды ээлейт, 5 эле мүнөт. Ошону салып, Москвада туруп алып, Чикагодо туруп алып, Африкада туруп алып дагы шайлагандар болду го. Мына мен ойлогом, бир 70% катышат го деген үмүтүм бар эле. 36,7би, 39, 37%га жетпеген адам катышты. Бирок 200 эле миң, мурунку шайлоолорго караганда 200 эле миң киши катышты да, көбүрөөк катышты. Карагылачы, өзүңөр аябай пассивныйбыз дагы эл. Анан депутаттарды анан сындасак кыйын сындайбыз, чимкириктер дейбиз, аркы беркини айтабыз. Анан кийин эмне үчүн дегенде, мына мисалы, азыр депутаттарды бысымылда дегенде эле сындап баштап атпайсыңарбы, мен дагы немеден көрүп атам да. Добушун саткандар сөзсүз катышат экен, активдүү катышат экен. Анан кийин баягы добушун сатпагандар, мына мисалы сиздер окшогондор, мисалы да, эми баарыңар эмес, эми араңарда добуш саткандар деле болсо керек эми. Анан добушун сатпагандар пассивный болот экен да, барбай коет экен шайлоого. Мына элестетсеңер, 36, 37 деп коелучу, эми 37% барды дагы, калган 63%ыңар барбай койдуңар да шайлоого. Активдүүлүк жок да. Ошон үчүн мен өткөндө депутаттарга сүйлөп атканда дагы айттым, балким, мыйзам кабыл алабызбы, милдеттендирүү, ар бир эме барыш керек дегенде. Мына урматтуу депутаттар, мына сиздер да залда отурасыздар, көрдүңүздөрбү, баардыгы колдоду. Мыйзамды ушу бир жазып, ошол жагын бир элди активдүүлүккө чакыра турган, балким, жоопкерчилик, балким, же штрафпы, же болбосо жана Сингапурдагыдай бир шайлоого барбай койсоң, кийинки шайлоого укукуң бузулатпы, ушундай кылып бир жолун таап, мыйзам жазсаңыздар, кийинки шайлоодо элдер активдүүлүгүн көргөзгүдөй болуш керек да. Кийинки шайлоону интернет аркылуу кылалы дегенбиз деген тапшырманы берип аттым эле да, анткени дагы бир 4 жыл, 5 жыл бар да алдыда дагы кийинки шайлоого парламенттин. Мен баягы Эстонияда мындай практика бар: интернет аркылуу эле шайлап коет, баягы участокко барбайт же башка барбайт, үйдө отуруп алып эле паспортун кирет, регистрациядан өтөт, автобуста кетип баратса деле, тиги офисинде отурса деле, в общем, шайлап коет эле да. Бизге аны киргизүү азыр эрте экен. Мисалы, бир айылдагылар: «Ой, мен үйдөн эле шайлайм», — деп, анан участокко барам десе дагы, баягы үгүтчүлөр, жанагы добушун сатып алган талапкерлердин үгүтчүлөрү: «Эй, барбай тур, өзүбүз эле сага үйүңө барабыз», — деп туруп, бир күндө кыдырып, түшкө чейин эле кыдырып туруп, бир айылды шайлатып койчудай экен да, мен ойлоп көрсөм. Ошон үчүн аган эрте экен да, биз аган барбайбыз ага. Жумагулов Тынчтыкбек Кубанычбекович, Кочкор району, гемодиализ бөлүмүн ачып берсеңиз дейт. Гемодиализ боюнча мен кечээ күнү дагы ошо тиги саламаттык сактоо министрин кабыл алып, сөз болду эле бул боюнча. Мен келген кезде бийликке 2000 гемодиализде бөйрөгүн дарылатып жаткандар болгон, 2000ден аз ашыгыраак болуш керек эле. Жарымы өзүлөрү төлөйт эле, жарымын мамлекет каржылайт эле. А өзүлөрү төлөгөндөр только ошол бөйрөгүнө иштейт эле, таксовать этеби, башка кылабы, черезден бир жумада алганы бар, күндө алганы бар, 100 доллардан төлөп, ошону жатат эле да. Анан анын баарын мамлекеттин эсебине өткөрүп койгонбуз, мамлекеттин эсебинен каржылайбыз. Азыр өзү төлөбөйт бөйрөгүнө. 4000ге чыгып кетиптир бүгүнкү күндө, мына 4000ге. Кечээ мага министр айтты, 4000ге чыгып кетти дейт. Бул деген сөз бир 3,5-4 миллиард сомдун тегерегинде бюджеттен акча кетип атат деген сөз. Эмне үчүн мен бекер кылдым элем? И кстати, бияктан Бишкекте эки жерге бөйрөк алмаштырган, боор алмаштырганды ачтык, билесиңер, кабарыңар бар, түрк больницасына, анан биздин өзүбүздүн госпиталдарга. Бөйрөк алмаштырып келет элем, мага акча жардам бериңиз деп мага кайрылган миңдеген кишилер болгон, момундай кагаз толтура жатат эле. Анан мен ушу эки жерге, ушул жерден бөйрөк алмаштырганга ачалы деп туруп, донорум бар дегендер болду да. Эми донорум бар, бир тууганым бар, эже сиңди, ата энем бар же болбосо балам бар дегендей болду. Анан ачтырып туруп, анан кийин мына 30 000, 40 000 сурабайлы го менден, силерге мамлекет төлөп берели, бекер төлөп берели деп, 7500, 8000 доллар болот экен баягы расходдору, бөйрөктүн дары дармеги расходу, ошону төлөп берели дедик. Мына деп туруп ачып бердик элек, болгону бүгүнкү күнгө чейин мына уже 2 жылдан ашып кетти. 37 эле дедиңиз кечээ мага, 37 эле киши бөйрөк алмаштырыптыр. Мына карасаңар, мына эне атам берет, балам берет, анан таяка жээним берет бөйрөгүн дегендер мына бербей атат мынакей. Ошон үчүн айтар эле мен, баягы булар бөйрөгүн алмаштырып больницадан чыгып кетсе, ошондо бир кишиге 15 000 доллар расход болот жылына. А биз эмне үчүн төлөп беребиз дедик? Анткени ошол 15 000ди сактап калат элек да, 7,5ын берип, 8000ин, 10 000ин берсек дагы, бөйрөгүн алмаштырып берип чыгарып ийсек, аган кеткен расход токтойт да, туурабы? Эмдиги жылкы, аркы жылкы, анын аркы жылкысы. А бизде тескерисинче көбөйүп атат. Ошону баягы мындай бир закон бар да бизде, жакын тууганы гана берсе болот деген. Ушуну кругун таяка жээндерине дагы мындай көбөйтсөкпү деген сунуштар түштү Минздравдон. Аны эми депутаттар менен кеңешип көргүлө дедим. Макул болсо, элге талкууга чыгаргыла, депутаттар менен кеңешип кабыл алсаңар болот деп. Так. Тышкы карыздар боюнча экен. Тышкы карыздар боюнча да сөз болгон экен. Тышкы карыздарды биз 35-жылдары барып туруп толук жаап бүтөбүз. Баягы 30 жылдан берки алган карыздарыбызды. 22-жылы 200, жыл өткөн сайын өсүп атат да, баягы суммасы төлөнчү карыздар. 22-жылы 392 миллион доллар төлөппүз. 23-жылы 595 миллион төлөппүз. 24-жылы, былтыр 688 миллион доллар төлөппүз. 25-жылы, быйыл 857 миллион төлөппүз. Эмдиги жылы 1 миллиард 48 миллион төлөйт экенбиз. 2027-жылы 1 миллиард 277 миллион төлөйт экенбиз. 2028-жылы 1 миллиард 326 миллион төлөйт экенбиз. 2029-жылы дагы ошондой эле сумма и 2030-жылы кичине ылдыйлап баштайт экен, 1 миллиард 201 миллион. Ошентип акырыңдап отуруп, анан 2035-жылы төлөп бүтөбүз. Так, Касип Соңкөлбек, Кочкор району. Солтон Сарыдан түшкөн акчадан 2% жергиликтүү бюджетке бериңиз дейт, берсеңиз дейт. Солтон Сарыдан и так эле жергиликтүү бюджетке 2% берилет. Анын ичинен мынакей азыр бөлүштүрүү боюнча Нарын областынын Теңир Тоо өнүктүрүү фондуна 60 603 000 берилип турат экен. Нарын райондук өнүктүрүү фондуна 36 362 000 берилип турат экен. Нарын районунун Миң Булак айылынын аймагынын Миң Булак өнүктүрүү фондуна 24 миллион берилип турат экен. Миң Булак айыл аймагынын Миң Булак өнүктүрүү фондуна социалдык пакет катары 50 миллион сом дагы кошумча каражат берип турат экен. Бул берилип турат. Сиздин маалыматыңыз жок окшойт, ошону билип коюңуз. Текшерип көрсөңөр да болот, каяка жумшалып атат, туура жумшалып атабы, уурдалып кетип аткан жокпу, уурдалып кетип атса, аны дагы ачык айткыла. Мына уурдалып кетип атыптыр деп. Норзалиев Сагынбек Өзбекович, Талас району. 6%дан берилип жаткан кредит эмне үчүн 10%га чыгып кетти дейт. Муну тиешелүүлөргө тапшырма берип, мен контролго, көзөмөлгө аламын. 6%дан биз дыйкандарга берип атканбыз. Дыйкандарга, мал чарбачылыгын өнүктүрүүгө берип атканбыз. Так, Муратов Дөөлөс, Бишкек шаары. Жер үй алтын кенин мамлекетке кайтарсак деген сунушту бердиңиз. Аны кайтарууга мүмкүн эмес. Анткени бул кумтөр окшош эмес, такыр башкача. Кумтөрдү билесиздер, алып барып туруп залогко коюп, 475 миллион доллар алып келип, ошол кумтөрдүн өзүнөн эле. Анан кийин 275 миллионуна заводду салып туруп, 200 миллионун ошол кезде эле чөнтөгүнө салып кеткен дагы, анан алтынды иштете берген, алтындан түшкөн пайда менен баягы 475 миллион банктын кредитин жапкан. Бир тыйын салбай туруп, ушундай афералыкка барган үчүн деп туруп, биз аны алып койдук. А жер үй такыр башка. Жер үй төрт беш кожоюнга сатылган экен. Мамлекет алат, сатат, анан кайра алып туруп башка бирөөнө сатат, анан тиге сатат, ошентип отуруп бир 500 миллион доллардын тегерегинде чыгым кеткен экен. Анан муну деле ошол убагында 14-жылы бекен, 15-жылы бекен берип ийбеди беле, сатып ийген да. Сатканда дагы 100 миллион мамлекетке төктүргөн, ал акча түшкөн дагы, кумга сиңген суудай болуп жок болуп кеткен. Эми ал биздин күнөө, мамлекеттин күнөөсү да, башчылардын, ошол кездеги башчылардын көзөмөлгө алынган эмес. Анан андан сырткары, 100дөн сырткары 350бү 400 миллионго фабриканы салып атпайбы булар алып келип. Фабрика салып, анан мен келген жылы Путин менен экөөбүз, анан эсиңиздерде болсо керек, баягы ВКС менен анан ачканбыз. Ошондо мындайча айтканда, 1 миллиард доллардын тегерегинде коротуп туруп, анан кийин иштетип атпайбы муну. Анан муну жөн эле барып туруп тартып алган эми бул адилеттүүлүккө да жатпайт, биринчиден. Экинчиден, ар бириңиздер билип коюшуңуздар керек, жер үйдү бизден 1% үлүшүбүз жок деп бакырып чыккандар да бар, бирок биз башкача жолдору менен алардан алып атабыз. Жылына где то бир канча, 5,5 миллиард сомдун тегереги төгөт, 5,5, 5 миллиард доллар сомдун тегерегинде салыктарды төптүрөбүз, төлөмдөрдү. Андан сырткары Талас облусунда фонд бар, ага берет. Анан ошол жерде айыл өкмөтү, жер үй жайгашкан айыл өкмөтүнө дагы фондуна акча берип турат. 22-жылдары бекен, 23-жылдары бекен, 1,5 миллиард сому жатат экен айыл өкмөттө. Ошону депутаттар, айыл өкмөтү, айыл башчылары үчкө бөлүнүп алып, тытышып, эмне кылып иштетерин билбей, бирөө бияка тартат, бирөө тияка тартат, ошентип отуруп, анан кийин айыл өкмөттү алмаштырганбыз. Алмаштырып, мына соц объектиңерди салгыла, жолуңарды кылгыла деп, мына ошентип үлүшүбүз жок болсо дагы, башкача жолдор менен алардан алып атабыз. Андан сырткары мектептерди салып берип атат, социалдык объектилерди салдырып атабыз. Ошондой жолдор менен алардан алып атабыз пайда. Так, Маматов Эстебес Кубанычбекович, Кара Суу району. 12 жылдык стандарт өткөн менен окуучулар так кызыкпай жатат, анан мектептерде 50дөн бала окуп атат деп. 50дөн бала окуп аткан ал 12 жылдыкка өткөнгө байланыштуу эмес. Бул баягы ички, анан сырттан келген миграциянын эмеси болуп, проблемасы болуп калды бул. Эң негизгиси Бишкек, Ош, анан Жалал Абад шаарларында. Бул биринчи причинасы. Экинчи, бир катар катар мектептер турса, бул мектепке бербейт баласын, именно бул мектепке алып барып берем дегендер көбөйүп кетти да, орус мектептерге. Анан жакшы окутат ушул мектеп депчи. Уже 50 баладан окуп аткан мектеп, и карасаң, башка жактарда 15-20дан эле бала окуп аткан дагы учурлар бар. Мугалимдер слабый деп. Бирок мен тапшырма берилген, мугалимдер баардык мектептерде бирдей мугалимдер иштегенге шарт түзүп бергиле деп. Мына азыр эмгек акысын көтөрүлүп бердик, эми ошол вакансия болуп аткан мугалимдер эми келе баштайт болуш керек деп атабыз. Медицинада дагы и мугалимдерде дагы вакантный местолор абдан көп да, эмгек акынын аздыгынан келбегендер. Ошон үчүн аган байланыштуу эмес. А 12 жылдык стандартка өткөнүбүз, бул дүйнөлүк стандарт. Дүйнөнүн баардыгы 12 жыл менен окутат. Ошон үчүн биз артта калбай эрте өткөнүбүз. Эми, албетте, кыйынчылыктар бар, болбой койбойт. Анан баягы кыйынчылыктан коркуп отура берсек, анда артта улам улам кала беребиз да, убакыт өткөн сайын артка жыла беребиз. Ошон үчүн 1-2-3 жыл дагы кыйынчылыктар болот, болбой койбойт. Бирок зато биз дүйнөлүк стандартка өтүп кетебиз. 12ни бүтүп барган балдарыбыз түздөн түз барып чет өлкөгө барат дагы, биринчи курска отурат. Азыркы 11-класстын аттестаты менен барып туруп биринчи курска отура албайт. Барып туруп подготовительный курс окуйт дагы, 12 жылдыкын бияк, ошол жактагы 12 жыл, 12-класстын окуусун окуйт. Муну менин деле башыман өткөн. 2013-жылы мен үй бүлөм менен Европага кетип, 4 жыл жашап келбедимби. Балам 11ди бүтүп, аттестатын алып алып барган. Анан барып Варшавский университетке тапшыралы десек, жок, силер болбойт, бир жыл 12 жылдыктыкын окушуңар керек, анан кийин биринчи курска отурасыңар деген. Мен ошондо билгенмин, болбосо билбейт элем. Анан бийликке келгенде, анда жаш бала эле, тапшырма бергем сразу: 12 жылдыкка өт деп. Ал эчтеке кылып баштаган да жок. Экинчи министр келди, ага айттым, үчүнчү, анан кийин азыркы мына отурган министрге тапшырма берип, тездетели давай деп туруп, анан тездетип өтүп кеттик да. Так, Кыдырмаев Боскун Эсеналиевич, Бишкек шаары. Делегаттар бир жылга шайлансын, мыйзамга толуктоо киргизип бериңиз дейт, укуктарды бериңиздер. Эми биринчи курултайды мен указ менен өткөргөм, эсиңиздерде болсо керек. Указ менен мыйзамга киргизбей койгон депутаттар, кабыл албай койгон. Жок, биз турабыз, эмне кереги бар курултайдын, анан биздин полномочиялерди талашат, анан ушинтет, биздин ордубузду ээлеп алат деп. Анан айлам кетип, биринчи курултайды указ менен өткөрүп, анан экинчи курултайга чейин курултайчыларды чогултуп, мына араңарда дагы отурат ошол кишилер, депутаттарды чогултуп, эки жака отургузуп туруп, анан: «Ай, айланайындар, ай, талашпайт, бул курултай керек. Депутаттар, мисалы, 5 жылдын ичинде ар бир айылга барганга үлгүрбөйсүңөр силер, а курултайга ар бир айылдан келет, айылдын проблемасын айтат, силер билбейсиңер аны. Ошон үчүн жылына бир жолу чогулуп, проблемасын айтып, түзмө түз, ортомчусуз, мени менен, бийлик менен, өкмөттөр менен айтса, анан биз жазып алып туруп, ошону аткарганга жакшы болот. Эми а силер мыйзам жазасыңар, кабыл аласыңар, чыгарасыңар, силердин алар мыйзам жазбайт алар», деп отуруп атып алып, араң дегенде уговаривать этип, анан кийин мыйзам кабыл алып, мына жылына бир жолу чогулуп турсун, анан кийин келип туруп, курултайга келип маселени айтып, кайра барып туруп ошо жиберген элине отчет берип, ошо менен анан полномочиясы бүтүп турсун деп, ушинтип сүйлөшүп, анан кийин араң дегенде мыйзамга киргизип, кабыл алып, анан экинчи курултайдан баштап мына мыйзам менен иштеп келатабыз. Анан курултай азыр 4 эле жыл болду, төртүнчү жылга кетип атасыңар. Мындай там таң баскан баладай да, жаңы чуркап баткан баладайсыңар, баладайбыз азыр курултай. Анан ошону сразу эле силер айтып атасыңар: «Келе, атка мингиз, сол оң колума камчыны бер, сол колума найзаны бер, келе, алып кел», деп. Анан эми кичине кое туралы, убакыт өтүш керек. Ар нерсенин өзүнүн убактысы болот, убактысы келет да, убактысы келет. Балким, мына биринчи, экинчи курултайларда укмуш көп проблемаларды айтыпсыңар, укмуш көп. Үчүнчүсүндө азайды, төртүнчүсүндө мына андан беш бетер азайды. Балким, барып барып бир жылда бир жолу курултай эмес, 2 жылда же 3 жылда же керек болсо 5 жылда бир өтүп калса, эмне кылабыз? Анан. Баягы эми түшүнөм мен, курултайдын удостоверениесин көтөрүп алып, баягы бир жыл болобу, 2 жыл болобу, баягындай барып туруп, мына мен делегатмын деп, айыл өкмөт, акимдерге баягы түз киргенге жол ачылат, башка кылат, ишимди чечип бер дейт, болбосо мен азыр барып туруп трибунадан сени кыйкырам дейт, коркутат. Эми бул баары болбосо дагы, жарымы ушундайга барат да. Мунун баарын көрүп жүргөнбүз. Баягы 2005-жылы революция болгондо келип туруп, тигил немеден, баягы революция жасаган кыйкырчак аялдар, кыйкырчак эркектер келип туруп, анан коомдук коррупцияга каршы күрөшүү уюму деп түзүп алып туруп, анан ар бири бирден удостоверенияны көтөрүп алып барып туруп, мына мен коррупцияга каршы күрөшүүдүн немесимин десе, бизде сабатсыздар көп да, ошогон коркконунан ишин да чечип берет экен, акча берет экен, взятка. Ошентип ушул күнгө чейин ошентип келди да, 20-жылга чейин. Анан мен келгенден кийин анан жок кылдым аларды. Анын уюмду да жок кылгыла, андай удостоверенияны көтөрүп, ушинтип коркутуп жүргөндөрдү камагыла деп туруп, ошентип токтотконбуз. Анан эми азыр бул жерде 700 киши отурасыңар, жок эле дегенде бир 500 кишиси ошондой болот да. Ошон үчүн азыр дагы кичине көрөлү, алдыда тажрыйба топтойлу, андан кийин барып, анан дагы мыйзамдарга өзгөртүү киргизүүсүн убагы келгенде мен өзүм айтамын. Убагы келет ар нерсенин, ар нерсенин өзүнүн убагы келет. Дагы бир нерсе эсиме түшүп атат. Мына могу жаңы система кирип, парламент жаңыдан шайланбадыбы, 30 округка бөлүнүп, анан ар бир округтан үчтөн деп. Муну мен тетиги 2021-жылы конституция жазылып атканда эле мен айткам: мурунку эле 75 округту калыбына келтирели. Баягы 2005-жылда бир мандаттуу округтан келбедик беле 75, ошентели дегенде, мыйзам жазып аткандар, баш мыйзамды жазып аткандар 100дөн ашык киши болчу, 150гө жакын киши, баардыгы каршы туруп, болбой туруп алды. 90 кылалы, эң жок дегенде, 75 аз болуп калат деп. Анан 90 макул дедик, 90 кылдык. Анан 90ду дагы кылып туруп, баягы эле эски партийный система деп башташты. Анан мен болбой койдум. Жок, бир мандаттуу кылып 90 округка бөлөбүзбү же башка кылабызбы, ошондой кылалы деп талаш тартыш болду. Анан кийин акыр аягында мен макул болдум, айлам кетип макул болдум, анткени жаңы ишке киришип аткан мезгилим. 56сын, 54үн партиялык тизме менен, а 36сын бир мандаттуу округдардан деп, 36 округка бөлдүк дагы, анан кийин партийныйга дагы макул болдук. Эмне үчүн дегенде, ал мезгилде баягы азуусун айга жаныган деп коебузбу кыргызда, азуусун айга жаныгандар 30 жылдын ичинде 30 премьер министрдин, беш президенттин башын жуткандар каршы турду да. Бирөөсү этектен алып тартса, бирөөсү буттан алып тартып атты. Анан макул деп, алардын дагы эмесине кылдым. Анан ошону алып туруп конституцияга киргизишпедиби долбооруна, монтип шайланат, анан тигинтип шайланат, анан момундай деп. Анан мен токтогула дедим, 90 депутат деп эле жазып койгула, конституцияны жыл сайын алмаштырып отурмак белек, кокус, эгер керек болуп кала турган болсо. 90 депутат шайланат, 90 депутат иштейт, а булардын шайлануу тартиби жана башкалары конституциялык мыйзам менен эле аныкталат деп койгула деп туруп, анан 90ду калтырып, конституцияны кабыл алып, бекитип койгонбуз. Ошон үчүн конституцияны алмаштырган жокпуз дагы, мыйзамды алмаштырып, мына эми азыр убакыт келди да, убакыт келгенден кийин мыйзамды алмаштырып, анан 30 округка бөлүп туруп, эл түздөн түз өзүлөрү шайласын деп туруп, силерге мына өзүңөргө укукту бердик. Мына анан мына 90 депутатты өзүңөр шайлап бердиңер. Мен муну менен эмнени айткым келип атат? Ар нерсенин убагы келет, силердин да мандат алчу убагыңар келип калат. Келгенде мен өзүм эле айтам, анан өзү эле ал белгилүү болот. Ошон үчүн чыдап туруңуздар. Так, Курманалиев Өмүрбек Жумакадырович, Нарын району, Жогорку Нарын ГЭСин жандандырып бериңиздер дейт. Буган инвесторлор көп, катары менен үч ГЭС курганга инвесторлор көп. Бүгүн болсо бүгүн, эртең болсо эртең баштайбыз деп турат. Бирок баягы 37 миллион долларды билесиңер э, 37 миллион доллар биздин мойнубузга илинип калган, жебеген самсак акча төлөп атабыз азыр. Ал жогорку эл аралык соттон барып утуп алыптыр Россия тарап, эмне эле, Русгидро утуп алыптыр. Аныбыз азыр 51 миллион долларга чыкты штрафы менен. Биз азыр талашып тартышып атабыз: жок, биз төлөбөйбүз, эчтеке курулбаса, контейнерлер турат, 500 000 доллар кеткен эмес ал жерге деп. Бирок баары бир эми мойнубузда илинип турат. Ошол маселе чечилип бүтмөйүн бул ГЭС башталбайт. Бирок азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ушу кудай буюрса, 26-жылы чечебиз аны. Башка бир булактарын алабыз дагы, ошол телосын, 37 миллион жебеген самсык акчаны төлөйбүз, каалайбызбы, каалабайбызбы, төлөйбүз мына. Мына ошол кездеги бийликтин кетирген катасынын кесепетинен. Ошондон кийин анан бул ГЭСти башка бир компаниялар менен улантсак болот. Анткени келишимде ошентип жазылып калган, РусГидро салат анан деп. Ал келишимди убагын күтпөй туруп эле бир тараптуу биз жокко чыгарып салыппыз да. Баягы парламентке жиберип деле, жокко чыгаргыла деп кыйкырса эле, парламент жокко чыгарып коюптур. А эл аралык сот эмне? Эл аралык сотко деген факты керек, ал факты турат. А булар келишимдин мөөнөтү бүтө электе эле силер бир тараптуу чыгып кетипсиңер, ошон үчүн төлөгүлө деп койгон да. Так, айылдарда маданият үйлөрүн салуу дейт. Эми айылдардагы маданият үйлөрүн азыр кое туралы, эрте аба айылдарга. Айылдарда маданият үйү иштебейт, ал толук кандуу иштебейт да. Бир айда бир иштесе, 2 күн иштесе иштейт, болбосо анын содержаниясы деген бар, свети деген бар, башкасы бар. Райондун борборлорундагыларды жаңыртып атабыз, жаңыртабыз. Ошол райондун борбордогуларды тыңыраак иштетип алалычы. Анан кийин айыл чоңоюп, 5000 түтүн, 10 000 түтүнгө жеткенден анан кийин ошондо айтсак болот да. Мына мен деле ошол айылымда, берки кошуна айылда маданият үйү турат, эч ким деле колдонбойт. Анда санда бир артисттер барып концерт койбосо, неме деле турат. Азыр мектептерди биз жана актовый залдар менен салып берип атабыз, 100, 200 киши бата турган. Ошондой колдонуп тургула айылдарда. А так маданият үйлөрү деп неме кылбагыла. Мен муну эмне үчүн айтып атам? Тигил аткаруучулар, аткаруу бийлиги, а ушу суранды эле анан ушул жерге маданият үйүн салып ийели деп, Госстрой жөн эле акчаны коромжу кылып ийбегиле деп атам да. Так, Москва районунан келген делегат таштанды күйүп иш болуп турат дейт. Эртең барып мен таштанды заводун ачам, ачылышы болот. Баягы көрүп келдиңер болуш керек, көргөздүк делегаттарга деп аткан. Азыр анын мощности 1200 тонна таштанды иштетет, а бизден Бишкектен 800 эле чыгат экен. Азыр ошо Кара Балтадан биягы Кеминден баштап таштандылардын баардыгын бияка чогултуруп алып келип төктүрөбүз. Аны баягы прессовать этип, бирдеме кылып, жолдорун таап, анан эме кылат. Эми ал күйүп жаткан таштандыңар, кудай буюрса, эмдиги жылы жок болот ал. Так, Карабаева Айсалкын Раевна, Ош шаары дейт, Ош шаарынан келген экен. СИЗОдо камакта жаткандарга шарттар начар, печкаларын алып коюп жатышат дейт. Эми СИЗО эми курорт эмес да, ошон үчүн СИЗО. Анан печкаларды уруксат жок, ал жерде акча төлөбөйт светке, күнү түнү дебей сайып коет. Свет кетип атат мамлекеттин эсебинен, биз төлөйбүз, мына силердин чөнтөгүңөрдөн чыга турган акча. А өзүнүн ичиндеги жылуулугу жетет аяка. Мен деле бир эмес, эки жолу камалып чыктым. Бирөөндө 9 ай жаттым, экинчисинде 3,5 жыл жаттым. Эч жаловаться эттимби бирөөнү? Эткен жокмун, чыдадым. Анткени СИЗО деген СИЗО, түзөтүү колония деген түзөтүү колония. Ал жерден адамдар түзөлүп чыгат. Мурда бузулуп чыкчу, азыр эми мындан ары түзөлүп чыгат. Көрүп атасыңарбы интернетте кандай режим кирип, кандай тиги тартипке келип калган түрмөлөрдүн ичи? Бүт тартипке келтиргенбиз. Азыр мурда элдерден кыйнап акча алып, үй бүлөсүнөн тамак киргиздирип, ушинтип атчу эмес беле? Араңарда эми болсо керек тууган уруктар, жакындарыңар мисалы. Азыр кайра наоборот үйүнө акча берет. Мына иштеп, завод, фабрикалар, тигүү цехтери жана башка тоок фермалары ичинде иштеп атат. Үч маал тамагы бекер, кийими дагы бекер. Мурда мына мен отурганда баягы чокойлорду жана неме го, каучуковый чокой бар го, тиги тапочка, ошолор жыртылып калганда зым менен бүрүп алып кийип жүрчү. Кыштын күнү мына зым менен бүрүп алып кийип жүргөндөр болчу. Эми эчтекеси жок, туугандары жардам бербейт, тамак аш бербейт, кийим бербеген балдар бар болчу. Мына азыр баардыгы бирдей кийим, роба менен, форма менен жүрөт. Мына башынан бутуна чейин зыңкыйган сапожкаларды кышкысын өзүнчө, жайкысын өзүнчө кылып туруп тигип, мына берип атабыз мынакей. Ошон үчүн түзөлүп чыгышат да. Тигүү цехтерин койгонбуз, эркек аялы дебей ошону үйрөнүп атат. Азыр чыккандан кийин дароо эле ошо тигүү цехтерине барып туруп иштегендей кылып кылабыз. Так. Булар камалгандардын көбү эми албетте баягы бир 100% эле идеалдуу нерсе болбойт. Бир 10%ы жаңылыштык болот же болбосо ушуну ката кетирүүчүлүк болот. Камалгандардын арасында эми ревизия кылып көрсө, ошо бир 10%ы мындай адилетсиз камалгандар дагы болушу мүмкүн. Эми мен аны айта албайм момундай депчи. Эми жаңылыштык болот да, эми сот тарабынан, тергөө тарабынан дегендей, бул жагын карап атабыз. Анан демократия, демократия десе эле, демократияны баягы. Чуулгандуу иштерге, көтөрүлүшкө колдонбош керек да. Жөн эле баягы калп нерсени алып туруп, чындай кылып элге таратса, эл ишене берет да. Мына ушундайлар дагы бар да арасындачы. Биз митингтерге запрет такыр берген эмеспиз. Горький деген аянт бар, ошол жерге барып, суткалап жатып алып, эмнени айтсаңар, айта берсеңер боло берет. Но только жалган айтпагыла, жалган айтпагыла, калп немелерди. Анан элди тиги көтөрүлүшкө чакырып, эки улутту бири бирине кагыштырып, региондорду бири бирине кагыштырбагыла, кыла бергиле. Мына Америкада деле ООНдун үйүнүн жанынан жер бөлүп берген, күнү түнү дебей эле ошол жерде кыйкырып эле митинг кылып жүрүшөт. Бизде деле кыла бергиле. Мына анан митингке запрет кылды. Ал запрет, ал жанагы Ак үйдүн алды, соттордун алды, прокуратуранын алдыларына запрет, а Горький паркына эч кандай запрет жок митингтерге. Так, турмушу начарларга ипотекалык үйлөрдү кезексиз берсеңиздер дейт. Мен муну айтып өттүм, болду, муну карап атабыз. Мигранттар боюнча дагы айттым, өзүнчө беребиз деп. Так, Кудайбердиев Азамат Долосбаевич, Каракол шаары. Караколдо МИКтин үйлөрүндө мектеп, бала бакчалар жок дейт. Калп, бул калп сөзүңүз. Ал жеке менин көзөмөлүмдө турат. Мектеп да, бала бакча дагы, паркы дагы салынып атат. Мына келе жаткан жылы бүтүрүп, тапшырып беребиз. Так, болду. Эми негизги эле темалар ушул экен, а калгандарын аткаруу бийлиги. Рахмат. Так, азыр. Рахмат, азыр мен Угуп коелучу, угуп коелу. Ассалам алейкум, кандайсыздар, жаштар? Тынчыңыздарды алган үчүн кечирип коюңуздар. Менин атым Сыймык, Корея Республикасынын делегаты болуп келдик да. Могу шайлоо округу, этот, могу киргизилген шайлоо округу боюнча жакшы система кылгансыздар, Алла ыраазы болсун. Анан кийин могу шайлоочу участоктор боюнча бизде тышкы жакта бир шайлоо участогуна баруу үчүн 200-300 километр жол жүрүп калат да. Анан да кайра обратно кайтса дагы плюс ошо 200 километр, ошо 300, бир шайлоого барып келиш үчүн 600-700 километр жол жүрүш керек болот да. Сырт жакта ошо мекендештерге онлайн түрүндө ошол киргизип берүүңүздөрдү өтүнөр элек да шайлоонучу. Ал жерде ошо пилотный форматта өткөзүп берсеңиздер мүмкүн болсо. Анан кийин жеге берде, эгерде ал жактарга да эгер штраф түрүндө болуп калса, штраф киргизип болуп калса, жанагы шайлоого барбагандарга, анда мекендештерге кыйын акыбалда туруп калабыз да. Мен сизди түшүндүм. Эми мындай да, биз ар кайсы жердин баарын эле бир 10 киши, 10 кыргыз жашаган жерге деле ача албайбыз да. Баягы основном көп кыргыз жашаган шаарларга ачтык да. Баягы чет өлкөлөргө 100дөн ашык ачтык окшойт, 101би, 100дү ачтык да. Анан эми ал алыстан келгендер, ал беш алты кыргыз болушу мүмкүн. Анан аларга чейин жетиш өтө, бул өзүнчө расход, өзүнчө кыйын. Анан онлайн добуш берүүнү чет өлкөдөлүктөргө, анан муну карап көрөлү да. Чоң рахмат, чоң рахмат. Жети өлчөп бир кеспесек, мен жанагы айткандай болот да. Рас. Аякта дагы сатып алуулар болушу мүмкүн. Эй, баланчанын офисине чогулгула, добуш бербей тургула, ушул жерден беребиз деп туруп, аны да кылып ийет биздин кыргыздар, аны талапкерлер. Урматтуу делегаттар, эми биз күн тартибиндеги маселе боюнча азыр кичине тартипке түшөлүк. Садыр Урматтуу төрага, урматтуу төрага, эми сиздер эми калган ишиңиздер бар да, чечим кабыл аласыңар, резолюция кабыл аласыңар дегендей, мага уруксат берсеңиздер, мен кийинки иш чарама бара берейин. Сизге рахмат. Кийинки жолу урушканча чейин саламатта болуңуздар. Рахмат. Рахмат.